саламатсызбы бұл эфирде жаңылыктар маалымат программасы күндүн маанилүү қаварлары менен таныштырып, студияда мен азамат баетов қызмат қылам улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети бажы органдарындагы коррупция фактыларына катыштыгы бар адамдар анықталғанын кабарлады мекеменин маалымат кызматы билдиргендей учурда укмк тарабынан мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын мурунку орун басары райымбек матраимов жана башка кызматтык адамдар тарабынан түзүлгөн коррупция фактысы боюнча сотко чейинки териштирүү иштери уланууда тергөө органдары тарабынан матраимовдун жақын айланасына кирген жана жогоруда айтылған коррупциялық схемаға тиешеси бар кыркка жақын адам аныктал азыркы тапта алардын жүргөн жери аныкталды ошол эле учурда алардын коррупциялык схемага канчалык деңгээлде катыштыгы бар экендигин тактоо боюнча активдүү иш аракеттер жүрүп жатат сотко чейинки териштирүүнүн алкагында мамлекеттик бажы кызматынын ишмердүүлүгүн текшерип мамлекетке келтирилген чыгымды эсептөө жана схемага тиешеси бар адамдарды аныктап жоопкерчиликке тартуу багытындагы тиешелүү ыкчам тергөө иш чаралары жүргүзүлүүдө ал арада анталиянын шаардык прокуратурасы кыргызстандык эки жаранды қамақ алды туркиялык ихлас маалымат агенттигинин жазганына караганда 18 октябрда анталия шаарына караштуу серик районунда кыргызстандык эки жаран колдонуп жүргөн автоунаны полиция текшерип операция учурунда автоунадан жасалма 4400 доллар 5000 лира жана 8 куту баңгизат табылган кармалган шектүүлөр анталия шаардык прокуратурасы суракка алгандан кийин камалды Қармалғандардың тек жайы қойылып жатқан айыптар туралы, жақты жактоочуларынан жана жақындарынан маалымат алу мүмкін боло Бұл жолды малыматтарға қарағанда Қармалғандарға қарата Туркияның жазык кодексінің 197 токсон жетинчи қолдан колдонулушу мүмкін. анда 2 жылдан 12 жылға чейін еркінен ажыратты ұқаралған. президенттин милдетин аткарып жаткан садыр жапаров эгер мыйзамдарга өзгөртүүлөр киргизилсе президенттик шайлоого катышаарын билдирди бул тууралуу риа новости жазды белгилей кетсек азыркы баш мыйзамга ылайык президенттин милдетин аткарып жаткан киши шайлоого катыша албайт учурда парламент президент менен парламентти шайлоо жөнүндөгү мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү үстүндө иштеп жатат эгер ошол өзгөртүүлөрдүн негизинде мыйзам уруксат берсе шайлоого катышам деди жапаров ал ошондой эле бул маселе боюнча чечим чыга электигине байланыштуу азыр бир нерсе деп айтуу эрте экенин дагы кошумчалаган бишкекте 1-6 класстын окуучулары биринчи чейректе аралыктан окуп бүтүрө турганын мерия билдирди Малыматта білім беру башқармалығы мұндай чечімді Борбор қаланының мемлекеттік санитардық эпидемиологиялық көзіміл Борборының башқы санитардық даргері Қуан Күндашевтің сұнушыменін қаулалған айтылады. сентябрь айында Бішкекте 7 жаштан 16 жашқа чейінке 439 бала кейірвіға чалдыққан. Ал еме 2 екінші жумасында бұл күрсөткөш 425 ке жетті. Коронавируста қауылған 33 үшір қатталса, анын 22-сі 7 жаштан 13 жашқа чейінкелері. Балдардың бары салматтықты сақты министрлиги бекиткен алгоритмдин негизинде дарылануда. муниципалитет мектеп имараттары дезинфекциядан өтүп жатканын кошумчалады ар бир мектепте фильтр орнотулуп бет кап режими иштеп жатат дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун талабы боюнча респиратордук вирустук инфекцияга чалдыккандардын саны жыйырма пайыздан ашса окуу процесси токтотулушу керек ушул тапта коронавирустун жайылышын чектөө боюнча бардык аракеттер көрүлүп жатат деп айтылат маалыматта мэрия санитардык эрежелерди тыкыр сактоого чакырып кетти ал эми жалават шарының шаарынын бор базарында дезинфекциялу іштері жүргізілді. Бұл тұралы жалават абад шаардык басма сөз қызматы билдирет Малыматқа алайық базарда бүгін саат 600 нөл баштап шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлімі тарабынан дезинфекция іштері жүрді. белгилей кетсек жумасына бір рет бардық базарлар график бойынша залалсыздандырылып саат 10.00-ге нөл нөлгө чейин иштебейт іштері базарлардың базарлардын түріне түрүнө карабай чыгарылышыбызды дүйнө кабарлары менен орусияда ақырқы 1 суткада 16 алты жақын адамдан коронавирус анықталды. Бұл тууралуу инфекцияның жаңы түрінің жайлышына қаршы күрөшүү бойынша ұқчам штаптыны малыматына таянып жергілікті басылмалар жазды Ақырқы 24 төрт ічінде Орусияның 84 аймағында 15.982 адамдан коронавирус анықталды. деп айтылат штабтын билдирүүсүндө Бұл пандемия башталгандан берки ең жогорку рекорддук көрсеткіш. Бұға чейін 9 октябрда 12.126 адам қатталып, ең жоғырқы чегедеп белгіленген. Алим 11-ші 11. майда ең жоғырқы чегеделіп 11.656 адамдан оғыру анықталғандығы белгілі олған. Ошайлы ұчырда ақырқы 24 сағат ішінде Орусияда коронавирусын айынан 179 адам қаза олып, пандемия башталғаннан бері жалпы қаза олғын дұрдың саны 24 мінден ашты. Мұнан 1 миллиондың ашуын адам коронавирусын айыққан. Азербайджан президенті ильхам алиев Азербайджан армиясының көзөмөлүндөгү толу қарабақтың жабрайл аймағындағы 13 айылды басып алғандығын жариялады. анын айтымында армения 18 октябрда ок атышпоо режимин бузуп аймағын оор артиллерия менен Еске эске салсақ жыйырма сентябрда Толу Қарабақта армян жана Азербайджан аскер күчтөрүнүн ортосында куралдуу кагылышуу болған. аталган аймакка ээлик кылууну талашкан армения менен азербайжан бийлиги карапайым калктын бірі өлүмү үчүн бири бирин күнөөлөшүүдө ардактуу замандаштар бул саатка маани белген кабарлардын топтомун азырынча мына ушулар түздү жаңылыктардын кечке толықталған чарылшын сиздер саат 2000 нөль нөлдө көрө аласыз күнүңүз ийгиликтүү жыйынтыкталсын